Akırk uçurlarda ülke aymağında üreği uçurgan yol kırsıktarı katталууда. Ошол эле убакта adam ölümүнүн да коштолгон фактылар бар. Алгач ушул бүгүнкү чыгарылышыбызда биз ушул жол кырсыктарына кимдер күнөөлүү ушул маселенин айланасында талкуу кылмакчыбыз. Көрсөтүүнү мен Динара Касымова алып барам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, алгач биздин студиябыздын конокторо менен тааныштыра кетейин. Бүгүн биздин студиябыздын коноктору Унаа мамлекеттик ишканасынын Ош шаардык бөлүмүнүн баш кадиси Абазбек Бытыев. Ошондой эле кийинки коногубуз Ош облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн үгүт насаат иштери боюнча инспектору Алтынбек Теңизбаев. Табирет, саламатсыздарбы? Куш келипсиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер эл сурасынын көрсөтүүсүн адаттагыдай эле түз эфирде көрүп жатасыздар. Андыктан ушул жол кырсыгы, айдоочулук күбөлүк, ушул авто унаа маселелери боюнча сиздерде жаралган суроолор болсо, биздин түз байланыштагы телефон номер аркылуу чалып байланышып суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Ошондой эле сиздердин суроолорду кабыл алуу үчүн биздин WhatsApp кызматы дагы иштеп жатат. Анда маегибизди баштай берели. Алгач Алтынбек Кадыралиевич, сиз айтсаңыз, мынал акыркы убактарда чындыгында жол кырсыктары өлкө аймагында көп катталууда. Ошол эле убакта Ош облусунун аймагында дагы үрөй учурган жол кырсыктары катталып атат. Мына акыркы ошол маектин алгач башында статистикадан баштасак, Ош облусунун аймагында мына акыркы айларда канча жол кырсыгы катталды? Туура айтасыз, Ош облусунун аймагында ушул жылдын 5 ай ичинде 278 жолуна кырсык катталды. Анын кесепетинен 37 жарандар каза болуп, 495 жарандар денелерине түрлүү жараттарды алышты. Былтыркы жылга салыштырмалуу жолдун кырсыктары өскөнү байкалууда. Себеби өзүңүздөргө белгилүү болгондой, былтыр пандемия шартына байланыштуу транспорт каражаттары, адамдардын жүрүүсүнө башка чектөөлөр көп болгондо, ошого байланыштуу жолдун кырсыктарынын саны кескин түрдө өсүп кетти. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, соцсеттерде баары деле окуп атса керек, маалым болсо керек, бир аптанын ичинде Кыргыз Республикасынын аймагында 3 жолуна кырсыктар катталып, өзгөчө оор. Ош облусунун Оокат районунда, Ысык Көл облусунда, анан сырткары Жалал Абад облусунда оор жолуна кырсыктар катталып, ушул 15 жаран каза болду да. Мына жакында эле ушул Оокат, Ош Оокат Исана жолунда дагы чоң жол кырсыгы катталды. Ал ушул кырсыктын келип чыгуу себеби эмнеден болду? Эми өзүңүздөргө белгилүү болсо керек, ушул жылдын 12-нчи июнь болжол менен саат 12 чамасында Ош Исфан айыл аралык автожолунун 22 чакырымында тактап айтканда Оокат районунун Зулпуева айылдык аймагында Honda Fit үлгүсүндөгү жана Matiz үлгүсүндөгү автоунаалар кагылышып бет маңдай. Натыйжада Ош шаарынан Баткен районуна багыт алган Дэу Matiz үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусунан баштап 4 жүргүнчүсү, тактап айтканда ушул бир үй бүлөнүн 5 мүчөсү окуя болгон жерде каза болгон. Анын ичинде 5 жашар жашөспүрүм жана 4 айлык 2001 жылы туулган Ымыркайда каза болгон. Анын экинчи автоунаа Honda Fit үлгүсүндө автоунаанын 3 жүргүнчүсү оор абалда ооруканага жеткирилген, ал эми айдоочусу ооруканада көз жумган. Эми бул жолуна кырсыгынын келип чыгышы, бул жолуна кырсыгынын эң негизги себеби бул Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу 2005 жылы туулган Кара Суу районунун тургуну алдын ала маалыматтарга караганда ошол карама каршылыкты тилкеге чыккан үчүн ушул кагылышуу катталган. Натыйжада ушул 6 жаран каза болду. Окуя болгон жерде каза болду. Honda Fit үлгүсүндөгү айдоочусу дагы каза болгон. Негизи эле ушул жол кырсыктарынын келип чыгуу себеби эмнеден болот көбүнчөсү? Эми бул катталып аткан жолуна кырсыктарынын эң бирден бир себеби ушул мисалы калктуу конуштарда саатына 60 км ашпаш керек болсо, биздин кээ бир айдоочулар 90-100 тегерегинде ылдамдыкты ашыргандыктан, анан ылдамдыкты ашыргандан кийин жанагы баягы автоунаанын ролун башкара албай кагылышып атып, карама каршы тилкеге чыгып, же болбосо уударылып кетип атат, же болбосо ошо турган автоунааны, же болбосо жолдун чекесинен чыга алган жөө жүргүнчүлөрү да уруп кетип атат. Экинчиси ушул кээ бир айдоочулар карама каршы тилкеге чыгып айдагандыктан ушу бет маңдай кагылышып, ошондуктан оор жолуна кырсыктар катталды. Мисалы быйыл эле ушул 5 айдын ичинде карама каршы тилкеге чыккандыгы үчүн 111 жолуна кырсык катталган. Негизи ушул Абазбек Камалович, сиз айтсаңыз, баягы жол кырсыктарынын келип чыгуу себептери дагы көбүнчөсү баягы айдоочулардын тажрыйбасыздыгынан дагы келип чыгат деп айтылып жатат да. Ушундай дооматтар көп коюлат. Чындыгында эле айдоочулук күбөлүк ушул эмнесине карап берилет, күбөлүк берилер да ушул? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр.
Эми сиз айткан суроого биз май кызгантып келер менен биргеликте бир анализ чыгарып көрөбүз кедеч. Мындай анализ чыгарганда жанагы жаңы алган же болсо бир жылга чейинки айдоочулук күбөлүгү алып туруп жол кырсыгына катталгандардын саны бир 0.5% гана түшөт да. Ага чейин көп мына жол кырсыктарын салыштырып көрсөк анын 15 жыл 20 жылдык стаждары менен дагы жол кырсыгына көп катталып атат. Эми мына кечээки ноокаттагы окуя бул жакшы жет элек. Эч кандай айдоочулук күбөлүгү алганга болбойт эле. Себеби бизге биринчи айдоочулук күбөлүк 17 жаштан берилет байдагы Б категориясы боюнча. 18 жаштан профессионалга БС категориясына алынат да. Ушул негизи баягы айдоочулук күбөлүк берилерде эмнелерди эске аласыздар? Мисалы чындап эле ошол окууп анан алышабы же азыркы учурда көпчүлүгү баягы сатып алат, акчага алат деген дагы сөздөр көп айтылат эмеспи? Туура айтасыз, эми мына акыркы учурда биздин жетекчилик тарабынан дагы көп иштер аткарылды. Ушул сатып алат же болбосо башка кылат дегенге. Бүгүнкү күндө автомектептер алар өздөрү билим берүү министрлигине карайт. Ошол жактан атайын даярдашат. Ошол даярдагандан кийин анан бизге сынак тапшырганы барышат. Алар бизге сынак тапшырганда бүгүнкү күндө бизде ошол окуган жаран курсант өзү гана отуруп анан баягы бизде атайын билеттер бар, өзү компьютер аралаштырып берилет. 20 суроо 25 мүнөт убакыт берилип туруп ошол суроонун ичинде ошол адам отурганда гана баягы көзүнөн таанып туруп гана билет чыгат. Ошону гана сынак тапшырат. Бүгүнкү күндө азыр Ош шаарында дагы биз сынак алып атабыз. Көпчүлүктөрү биз кайра окууга жөнөтүп атабыз. Үч жолу сынак тапшыра албастан кайра дагы барып сынак кайрадан баштан окуп келгендер дагы көп бизде бүгүнкү күндөчү. Азыркы күндө жакшы иш чаралар жүрүп атат. Негизи мына Алтынбек Кадыралиевич, сиз айтсаңыз мына ушул көбүнчөсү ушул жол кырсыктары кайсыл аймактарда көбүрөөк орун алууда? Мисалы чоң трассаларда орун алып атабы же бир кандайдыр бир анализдеп көрдүңүздөр да? Ооба, биздин анализ боюнча 2021 жылдын ушул күнүнө чейин эл аралык маанидеги мисалы Бишкек Ош, Ош Сарташ Иркештан, Осифен эл аралык маанидеги автожолдор ушул чоң жолдорду көп катталууда. Мисалы эл аралык маанидеги автожолдордо 118 жолуна кырсыгы катталса, мамлекеттик автожолдо 120, жергиликтүү көчөлөрдө 35 көчөлөр жана башка жерлер болуп көрүнөт. Бизде эң көп катталган ушул Бишкек Ош, Ош Сарташ Иркештан, Осифуна. Кечээки ноокаттагы окуя болгон ноокаттагы жолуна кырсыгы дагы ушул ноокат Исфуна эл аралык маанидеги автожолу барайт да. Сиздер эми ошону анализдеп көргөндө бир ошо кырсыктын алдын алуу багытында кандай иш чараларды жүргүздүңүздөр? Ошол эми жол кырсыктары көбүнчө ушундай чоң жолдордо болуп атат да. Дагы деле ошондой кырсык кайталанбасы үчүн кандай бир аракеттерди көрүп жатасыздар? Эми биз бул окуя болгонго чейин деле биздин Ош областтык жол кыймыл камсыздоо бөлүмү тарабынан, министрлик тарабынан, биздин жол кыймыл камсыздоо башкы башкармалык тарабынан бизде тынымсыз, үзгүлтүксүз ар кандай багыттагы рейдтер, иш чаралар болот. Мисалы ролдо, жолдогу тартип, жол коопсуздугу, техникалык кароо бардык багытта боюнча иш чаралар бизде тынымсыз өткөрүлөт. Ал тынымсыз өткөрүлгөн иш чаралар бизде маалымат каражаттарында чагылтылат. Ушул мисалы бизде мына Кыргыз Республикасынын Ички иштер министринин алдында Шумкар атайын багыттагы полку бар, атайы спецназ деп коет. Ошонун биздин Шумкар атайын багытта кызматкерлер менен биздин кызматкерлер күнү түнү, экинчиси менен үчүнчүсү менен түнкүсү менен күнүсү менен болуп биздин кызматкерлер үзгүлтүксүз кызмат өтөшөт да. Иш чаралар, иш мерчимдер түзүлгөн. Албетте биздин Ош облусунун аймагында мисалы 1,300,000 калк болсо, биздин Ош областтык жол кыймыл коопсуздук камсыздоо кызматкерлери бирдиктүү штаты 96 кызматкер гана да, анын 58 ушул жол кыймыл коопсуздугун тейлейт. Калгандары аппарат, башка жактагы кызматкерлер. Негизинен ошо айдоочулар менен иш алып барган 58 инспектор алып барат. Эми мен ойлойм, мындан дагы президентибиз дагы ички иштер министрлиги дагы бизге тиешелүү тапшырмаларды берди. Бул боюнча дагы мына туристтик сезон келатат. Ошол жол кыймыл камсыздоо боюнча дагы биздин кызматкерлер күнү түнү кызмат өтөшөт. Жогоруда өзүңүз айткандай өлкө башчысы дагы ушундай катуу тапшырмаларды бербеди, ушундай жол кырсыктарын азайтуу боюнча алдын алуу чараларды көрүү багытында. Азыр эми ушундай алдын алуу багытында дагы жаңыча кандай жумуштарды баштап атасыздар? Эми ушул президентибиз дагы аябай катуу тапшырмаларды койду. Бизде ички иштер министрлигинде да мындай тапшырмалар коюлду. Азыр биздин Ош областтык ички иштер башкармалыгынын биздин бөлүм тарабынан
ар бир мисалы мына ушул айтып атабыз го жылдар алып мындай жолдорду отпайбыз ушул жолдорго мисалы Бишкек ошто ош шаарына чыгып беришти чоң бир жолдун четине бир ушул айдоочулардын кичине бир эсине салайлы деген баннерлерди коюп ар бир трассанын кире бериш чыга бериш жерлерине баннерлерди коюп андан сырткары айыл өкмөт жергиликтүү бийлик эл башчы айыл башчы жергиликтүү тургундар менен ушул ата энелер менен ушул түшүндүрүштөрүн жүргүзүп жатат. Түшүндүрүштөрүн жүргүзүү иштери азыр өтүп атат. Рахмат, жакшы. Авазбек мырза, азыркы тапта эми өлкөдө санариптештирүү аракеттери жүрүп жатпайбы? Бул багытта ушул унаа мамлекеттик ишканасы, автоунааларды каттоо, ушул айдоочулук күбөлүктөрдү берүү багытында дагы кандай бир баягы элге жеңилдик берүү максатында кандай бир жаңычылдыктарды киргизилип жатат? Туура айтасыз, мына азыр биздин өкмөттүн 22 апрелиндеги 163 атайын токтому чыккан. 1 июндан баштап 31 декабрга чейин ушул жарандарыбыз өздөрүнө транспорт каражатын каттап алыш үчүн жеңилдиктерди кылып туруп 0.3% бар эле, ошол 0.3% 0%ге түшүрүп койду бүгүнкү күндө. Мисалга алсак, эгерде жаран өзүнө каттап алыш үчүн транспорт каражатын бизге барган болсо, болгону эгерде номери ошол регион өзгөрбөгөн болсо, өзү номери калган болсо 460 сом төлөйт. Эгерде номери менен алмашкан болсо, бардыгы биригип 1360 сом гана акча төлөнөт. Каттап алыш үчүн бул атайын коюлган. Сена башка эч кандай төлөм алынбайт. Ал эми айдоочулук күбөлүктү алуу багытындачы? Айдоочулук күбөлүктү алуу багытында азыркы күндө бизде бардыгы компьютерлер бар, цифровизация болгон, биометрический болгон. Бизде ар бир курсант өзүн ошол сынак учурунда толугу менен ошол отурган убактысында толугу менен видео камерага алынып отурат. Анын жанына эч ким эч кандай бара албайт. Видео көзөмөлдөр бар. Ошол сынакты өзүлөрү гана тапшыра алат да бүгүнкү күндө. Коопсуз шаар долбоору дагы иштеп жатпайбы? Бул багытта ушул Ош облусунун аймагында дагы кандай бир жол көзөмөлдөөчү видео камералар орнотулганбы? Бул аракеттер башталганбы? Анан кийин эгер ушул камералар орнотулган болсо, бир жол кырсыктарынын азайуусуна бир жардамы тийип жатабы? Өзүңөргө белгилүү болгондой, былтыр ошол тиешелүү компаниялар менен келишимдер түзүлүп, өзү былтыр ушул март, май айларында келмекте, ушул Бишкектен баштап Бишкек Ош трассасынан Сусамыр, андан кийин Токтогул, Жалал Абад, анан бизге келиш керек эле, бирок тилекке каршы баягы пандемия шартына байланыштуу былтыр токтоп калды. Быйыл дагы эми азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Мен ойлойм, ушул жакын арада келип калыш керек деп ойлоп атам. Азыр бизде андай коопсуз шаар долбоору боюнча мындай конкреттүү видеокамералар коюлду элек, орнотулду элек. Айдоочулук күбөлүк берүү боюнча дагы мына жакында эле ошол акчага сатып жаткан деген дагы бир шек менен силердин кызматкерлерге дагы бир текшерүү иштери башталды окшойт. Негизи эле ошол айдоочулук күбөлүктү акчага сатып жаткан учурда кармалды деп Ички иштер министрлиги да ошол тергөө органдары маалымат чыгарбады беле? Азыркы тапта бул иштер кандай болуп жатат? Чындыгында эле ошол аныкталганбы мындай акчага берүү же ошо экзамен албастан эле айдоочулук күбөлүктү берген учурлар? Туура айтасыз. Жакында ушундай улуттук коопсуздук комитет тарабынан атайын рейд уюштурулуп, алар ушу түштүк региондо Жалал Абад, Ош областарында текшерүү иштерин кылышты өздөрү профилактикалык. Бизге келип текшерген учурда бүгүнкү күндө эч кандай акча алуулар аныкталган жок. Себеби ошол күндөн баштап баардыгы текшерилди. Анан бүгүнкү күндө ошол иштер баардыгы кыскартылып эч кандай жок эме болгон жок. Аныкталган жок. Негизи эле азыр ушул Ош аймагында автомектептер, канча автомектептер бар? Алардын деги эле ушундай жол эрежелерин, ошол транспорт айдоо эрежелерин толук кандуу түшүндүрүп тиешелүү деңгээлде окута алышабы алар? Эми баарыбыз силерге келип экзамен тапшырганда баары билим деңгээлин байкасаңыздар керек. Эми азыркы күндө баардыгы эле ушундай жакшы болуп кетти десе мен да алысмын. Ош шаарында азыркы күндө 8 автошкола бар, ушул айдоочуларга даярдоочу. Алардын ичинен жакшы даярдагандар бар. Бүгүнкү күндө атайын өздөрүнүн окуу базаларын күчөтүп, ар түрлүү компьютерлер немелерди коюшуп, анан транспорт каражаттарын жаңылашып, практический занятияларды өткөрүшүп, бүгүнкү күндө азыр курсанттардын сынак тапшыруусу жок дегенде бир 30%га жакшырды десек болот азыркы күндө.
Негизиле ушул Алтынбек мырза, сиздер дагы эми жол кыймылын, коопсуздугун көзөмөлдөп отурасыздар да, азыркы тапта ушул айдоочулардын билим деңгээли, жол кыймылын эрежелерин билүүсү канчалык деңгээлде? Эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой, баягы бизде Ынтымак телеканалы бар да, анда бизде биз менен кызматташып Эреже Плюс деген атайын программа бар. Бардыгы эле айдоочуларбы, биздин мекендештерби телеканалдан көрүп атат да, жөнөкөй эле жол белгилерин ушул жүк ташуучу автоунааларды минген узак жолго, бул жагы Кытай, анан Европа, Казакстан, Россия каттаган көпчүлүк дебейм, анча-мынча ушул айдоочулар ушул жөнөкөй эле жол эрежесин билбеген учурлары болгондо, эми мен бирөөнүн албетте кадыр баркына шек келтиргим келбейт, бирок ушул сурам жолу учурунда мен ойлойм бир 50-60 пайызы айдоочулар жөнөкөй эле жол белгилерин билишпейт да, мен ушундай ойлойм да. Себеби биз көрүп атабыз да телеканалдан, анан кээде баягындай талаш тартыш болуп калат, анан бул өзү мисалы туура эмес жерге токтогон болсо сиз ушундай токтоп атасыз, мүмкүн эмеспи деп, бул жол белги эмне деп өзүнө суроо берсеңиз ага жооп бере албай калган айдоочулар дагы болот. Мындайлары эми ал эми албетте автомектептерден көз каранды. Эми биз мисалы айдоочулук бөлүктү бербейбиз же болбосо айдоочуларды даярдабайбыз, биз ошол жолдогу коопсуздукту гана биз көзөмөлдөйбүз да. Негизи ошолор жол кырсыгынын келип чыгуусуна албетте албетте мисалы ушул кечеги Ноокаттагы окуя 15 жашар өспүрүмгө ушул ата энеси тарабынан айдоочулук күбөлүк азыр ала элек да, туура 15 жашар жашы жете элек, анан болгондо дагы Кара Суу районунун тургуну, Ноокат районунун автоунаанын ата энеси тарабынан берип койгон, жанында достору болгон, эми ал азыр ал айдоочуга карандай кандай чаралар көрүлөт, сотко чейинки өндүрүшкө алалы, тийиштүү ар тараптуу тийиштүү экспертизалар дайындалып азыр тергөө иштери жүрүп атат. Бирок эми бул жаш өспүрүм да, жаш өспүрүм мисалы карама каршы тилкеге чыгып бирөөнү койдуруп кетсем өмүрү кыйылса мен жооп беремби, бербейми деген суроону өзү бере ала турган деңгээлге жете элек да. Ушундай окуя болуп кетти да кече. Алмазбек мырза, эми ошо жогоруда айтып атпайбы, көпчүлүк айдоочулар баягы жол эрежелерин билбейт, жол эрежелерин билбейт депчи. Азыр эми ошон айдоочулук бөлүгү эми жол эрежелерин, жол кыймылынын коопсуздук эрежелерин толук кандуу билгенде анан айдоочулук бөлүгү алыш керек да. Эми азыркы күндө бизде буга чейинки айдоочулук бөлүгү алган болсо бизде эч кандай сынагы жок эле айдоочулук бөлүккө келип алмаштыра алат. Медициналык кароодон өтөт, эски айдоочулук бөлүгү болсо ошол бөлүгү менен келсе эле биз эч кандай сынак албайбыз. Сынагы жок эле кайра айдоочулук бөлүккө беребиз. Биз гана жаңы гана окуган курсанттардан гана алабыз. Жаңы гана окуган курсанттар азыр эгерде ал сынактарды билбесе, жол эрежелерин билбесе алар сынак тапшыра албайт. Азыр сынак тапшырып аткандардын билгендери гана өтүп атат, билбегендер кайрадан ошол окуу жайларына жөнөттүрүп окуп кайрадан келип тапшырып атышат. Бүгүнкү күндө кээ бир биз өткөндө бир сынап көрдүк, текшерип көрдүшөк, анализ чыгарганыбызда кээ бирөөлөр 5-6-7 жолуга чейин уже тапшыра албай, 8-нчи жолу тапшырган курсанттар да бар бүгүнкү күндө. Ал атайын биздин базаларда турат ар биричи. Ал мурунку эски мынан 30-40-50 жыл мурунку алган айдоочулар дагы келип туруп, эгерде айдоочулук бөлүгүн жоготкон болсо же болбосо алмаштырам деп келген болсо, алардан эч кандай сынак да алынбайт, эч нерсе алынбайт, жөн эле биз алмаштырып беребиз. Ошого жаңыдан алгандардын азыр деңгээли демек кандай болуп атат? Эми жаңыдан алгандардын деңгээли азыр кудайга шүгүр десек болот, мурункага караганда бүгүнкү күндө курсанттарыбыз действительно даярданып атат. Бүгүнкү күндө мына өзүнүн соткасынан дагы даярданса болот жол эрежелерине. Анан азыркы күндө ошо мына бизден сынак тапшырып айдоочулук бөлүгү алып аткан окуучуларыбыз толук билет десек жаңылышпайбыз. Билген жок, талап күчтүү бүгүнкү жетекчилик тарабы бар. Мисалы бир эки жолу жыгылса кийин окуп интернеттен даярданып келип аракет күчтүү, мурунка караганда азыр талаптар күчөп атпайбы? Ушуга жараша окуп атпайбы дейм азыр. Азыр эми баягы санариптештирүү аракеттери жүрүп атат, ошого жараша талаптар дагы мурунка караганда бир топ күчөтүлгөн да. Ооба, бир топ күчөтүлгөн. Человеческий фактор деп коет, биз мурун өзүбүз барып ошол балага баякындай билетти ачып берип анан мындай тапшырасың десе, өзүңүздөр тапшырып койдуңуз деп. А бүгүнкү күндө биз ошол человеческий факторду биздин жетекчилик тараптан жок кылып, курсант өзү барып кылып отурат ошол жерге. Буга чейин себеби аларды автошколдордо атайын үйрөтүлөт, компьютерде отургузулуп, сынакты кандай тапшырат, бизге келип отурганда онлайн режимде тапшырылат. Ал окуучу отуруп өзүн гана компьютер тааныганда гана билет ачылат, анан ошол себептен анан билет тапшырылат, негизи сынак тапшырып алышат да. Талап күчөп атат жогоруда айтып атасыздар, бирок ошол эле убакта жол кырсыктары дагы
Azaybay teskersince көбөйүп атат да. Эми жокустан көпчүлүгү эле биз азыр мына жол коопсуздук кызматкери өзү да айтып келсе керек. Буга чейинки бир 15, 20, 25 жыл, даже 30 жылдык стаж менен дагы көп жол кырсык катталып атпайбы. Азыр кээ бирөөсү эрте менен түнү менен айлашып туруп уктап калгандар болуп атат. Көпчүлүк ошон болупчу. Анан кээ бирөөлөр ушундай эски транспорт каражаттары менен жүрүп, алардын рулевой немеси иштебей калды, же тормозу иштебей калып, жол кырсыктарына катталгандар көп болуп атат. Булар ушу правиланы билбей эле жол кырсыгына катталгандар аз. Кээде адамдардын көпчүлүгү ошол атайын жол кырсыктарын билип туруп дагы ылдамдыкты ашыргандар көп, эрежени сактабагандыктан эле болуп атат. Бул өзүбүздүн элдердин эле көпчүлүгү ушул жол эрежесин сактабагандан болуп атат. Билип туруп деле сактабай атышпайбы? Ошондой эле биздин айдоочулардын жоопкерчилиги жок деп айтсак болобу анда кандай? Жок, эми мындай да, мисалы Кыргыз Республикасы эгемендүү алганына 30 жыл болуп атат быйыл. Мисалы ушул союз убагында биз окуган убакта ар бир талап күчтүү болчу да. Анан мисалы союз убагындан бери мисалы 30 жыл өткөн болсо, азыр Ош облусунун аймагында эле 197 миңден ашык транспорт каражаттары бар да. Ош шаарын камтыган бүт Ош облусунун аймагы да ушул транспорттор каражаттарынын көптүгү, жолдун талапка жооп бербегендиги, анан айдоочулардын ушул эрежени билбегендиги же болбосо билип туруп жоопкерчиликти сезбегендигинен ушул жолуна кырсыктар келип чыгуу да. Мисалы мас абалда мисалы спирт ичимдигин ичип алып туруп мен башкарсам, мен эртең бирөөнү койдуруп кетсем, бирөөнү уруп кетсем, мен ушул кылмыш жоопкерчилигине тартылам деген ушул өзүмдө жоопкерчилик жок болуп атат да. Ошондон болуп атат деп ойлойм. Азыр болсо кезекте ушул элдин келген суроолоруна берели. Саламатсыздарбы? Мен Куршап айылынын тургунумун. Куршап айылынын ичинде машиналар аябай катуу айдашат. Жолдун аркы бетине өтүү үчүн жөө жүргүнчүлөр өтүү жерден көпкө чейин күтүп турабыз. Жаш балдарыбызды көтөрүп алып тура беребиз. Бир да шофёр токтобой жөө жүргүнчү өтүп кетсин деп ошону көзөмөлдөп койсоңуздар, же светофор койсо болобу деген суроосун узаткан экен. Рахмат бул суроо берген жаранга. Ошол эми мына Куршап айылы Үзгөн районуна карайт. Бишкек Ош эл аралык маанидеги автожолдо жайгашкан. Туура Куршап жана Куршапка киргенде жолдун боюнда базар бар да. Мен ойлойм, ошол биздин Ош областтык жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнө 566640 телефону аркылуу сиз кайрылсаңыз, мен ойлойм, ошол сиз кайсы жерде транспорт каражаттары токтобой атат, анан кайсы жерде ушу жөө жүргүнчүлөр өтүүчү, адамдар өтүүчү тилке жок болсо, биз ушу сиздин арызыңызды карап туруп текшерүү комиссияны баягы мекемелер алып комиссия бар да, биздин кызматкерлер, жол тейлөө ишканалары барып биз изилдеп көрөбүз. Эгер ошол жерге жөө жүргүнчүлөр өтүүчү тилке орнотуш керек болсо, биздин кызматкерлер барып орнотуп берет. Андан сырткары баягы Куршап айылында биздин жол кыймыл камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери да күнү түнү кызмат өтөшөт. Негизи эле ушул Ош облусунун аймагына караган жолдордо ушул жол белгилери жетиштүү деңгээлде коюлганбы? Толук кандуу жол белгилери барбы же азыр дагы деле жетишсизби? Эми Ош облусунун аймагында бардык 7 райондо тең негизинен ушул Бишкек, Ош, Усарташ 3 эл аралык маанидеги автожолдорго тийиштүү жол белгилери орнотулган. Андан сырткары мамлекеттик маанидеги мекемелер алып жолдор, анан кичи жолдор, айылдын ичиндеги көчөлөр бар да, ошол жетишпеген жол белгилери бар. Мисалы Ош облусунун аймагында 103 жол белгиси азыркы учурда жетишпейт. Жетишсиз, бул тууралуу биздин кызматкерлер тиешелүү жол тейлөө мекемелерине сунуштарын жөнөткөн. Ал жол белгилери даяр болгондон кийин ошол жол тейлөө ишканасы өздөрү орнотот. Эгер кимдир бирөөгө ошондой кооптуу жерден өтүш керек болсо, мисалы мектеп, бала бакча ушундай жол белгиси жетишсиз болсо, биздин бөлүмгө кайрылса, биздин бөлүм тарабынан арызды карап, тийиштүү кортумду чыгарып орното турган болсо, тиешелүү мекемелер орнотуп берет. Рахмат, жакшы. Жоопсуз калтырбайбыз биз. Аха, рахмат. Мен айдоочулук күбөлүктү 2008 жылы алмаштырганмын, бирок мөөнөтү жок. Алар кандай болот, муну да алмаштырыш керекпи дейт? 2008 жылы. 10 жылда, азыркы күндө 10 жыл деп берип атабыз айдоочулук күбөлүктөрдү. 10 жылдан кийин аны сөзсүз түрдө алмаштырууга туура келет. Алмаштыруу үчүн жаранын өзүнүн тастыктаган паспорту болуш керек. Анан ошол окуган күбөлүгү, анан медициналык кароодон өткөн 083 формасындагы медкарордун кагаз заключениясын алып келсе алмаштырып алат.
Almaштырган учурда 487 сом акча төлөйт болгону. А бул ошол мен айдоочулук алган көлүгүмдүн мөөнөтү жок дейт. Мөөнөтү жок, мурунку айдоочулук көлүктөр мөөнөтү жок берилген, алар алмаштырылат. Бир убакта мөөнөтү жок берилген да. Алар күндө алмаштырып койсо, алар жарактуу эле болобу же жарактуу эле, бирок чет мамлекетке чыкканда ал праваны чыккандай Россиядагы президент айтып атат мүмкүн. Башкасы ошо алмаштырышка туура келип атат. Негизи эле айдоочулук күбөлүк алыш үчүн негизи эле кандай документтер талап кылынат? Айдоочулук күбөлүк алыш үчүн ошол жарандын өзүн тастыктаган паспорту болуш керек. Ошол паспорттун негизинде медициналык кароодон өтүш керек. Өткөндөн кийин гана ошол окуу жайларга апарып тапшырса, автомектептерге ошол жерден күбөлүк алат. Ошол күбөлүктүн негизинде гана айдоочулук күбөлүк ала алышат. Автоунаанын налогун телефон аркылуу эле төлөп койсо боло береби? Биз автоунаан төлөйлү десек аябай кезек көп күтүп калабыз дейт. Автоунаанын салыгы боюнча да сиздер жооп бересиздерби? Эми бүгүнкү күндө биз жалпы жарандарга дагы бир эскертип коюш керек. Налог боюнча бүгүнкү күндө бизде атайын өкмөттүн токтому бар. Ошол токтомдун негизинде биз каттоодон алганда, каттоодон чыгарганда сөзсүз түрдө налог сурап атабыз. Налог төлөнөт. Бизде ЭРИО'да эч кандай өшүк жок бүгүнкү күндө. Же болбосо өзүнө жакын жердеги банкоматтардан да төлөп чек чыгарып алса болот да. Телефон аркылуу төлөгөн азырынча? Эми ал телефон аркылуу да төлөсө болот, эгерде баягы акчасы бар болуп баягындай немелерин өзүн атайын сайттарда. МАИнин милдети жол коопсуздугу эмес, акча табууга багытталган. Азыр мисалы айыл башталганга 500 метр жерге 60 деген белги коюшат да, жашынып алып жол тосуп элден акча талап кылышат дейт. Мындай учурда жаңырагыңга рахмат суроосуна. Мындай учурда мисалы биздин жол кыймылын камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери ушу негизги милдет ушу жол кыймылын көзөмөлдөш керек. Анан жанагы мисалы калктуу конуштарда 60 жол белги мисалы коюлбаса деле 60да жүрүш керек өзү эреже боюнча. Анан ошол жарандын колунда далил болуп ошол биздин жол кыймылын камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери ушул бак тарактар болобу же башка жерлерге бекинип алып анан тосуп ошол акча талап кылган учурлар болсо биздин бөлүмгө кагаз аркылуу кайрылса биз ар тараптуу карап ага кызмат иликтөө жүргүзүп кызматтык тартиптер чаралар колдонулат. Биз ал кайрылган жарандарга жоопсуз калтырбайбыз. Ушуну алга чейин кайрылган жарандар болдубу? Эми анан канча тартип ошо жол коопсуздугун тескергендерге кандай чара көрдүңүздөр? Эми бизге мындай да ушул көбүнчө айдоочулук күбөлүгү мисалы айдоочу унаасын башкарып бара жатып мисалы карама каршылыкке чыгып айдаганда биздин кызматкерлер токтотуп ага карата бузуулар жөнүндө протокол түзөт да. Буну аябай чоң 5500 сом же болбосо айдоочу мас абалда ролун башкарып бара жатканда дагы токтотуп тиешелүү медициналык кароодон өткөзгөндө мас болсо ага карата инспектор протокол түзүп колуна токтом карматат 17500 сом. Ошол акча көп кээде салып койгондо баягы кээ бирки айдоочулар эми баарылар эмес ушул эмоция калдырып ушул далилсиз деле арыздангандар бар. Бирок ушул далили менен өзүнүн конкреттүү далили менен келип арыздангандарга биздин ушу биз тараптан биздин кызматкерлер кетирген кемчиликтер болсо биздин тартиптик чаралар колдонулат сөгүш. Ушул мага чейин канча бир кызматкерге ушундай чара колдонулат? Ушул 5 айдын ичинде 5 кызматкерге сөгүш тартиптүү чарасы, катуу сөгүш тартиптүү чарасы, андан сырткары баягы бизде жалпы чогулушта ушул кетирген кемчиликтер ошо талкуулап аны ушул мындан нары мындай кемчиликтерге жол бербөө боюнча башка кызматкерлерге сабак болуш үчүн ушундай түшүндүрүү иштерин ушундай ыкчам кеңешмеде анан жалпы чогулушта биз мындай нускамаларды тез тез өткөрүп турабыз. Рахмат. Эски айдоочулук күбөлүктү экзамени жок эле алмаштырып беришеби, акча талап кылынбайбы, канча убакыт алмаштырып беришет, учетко каттоого да карайбы? Мен Алай районунан болом, Алайдан келсем өзгөнгө бар дешет дейт. Жок, жараныбыз эч кандай өзгөнгө барыштын кереги жок. Бүгүнкү күндө Алай районунда дагы ачылган биздин атайын мамлекеттик каттоо кызматтар алдындагы мына мамлекеттик мекемесинин бөлүмү бар. Ошол жерден да азыркы күндө жалпы эле айта кетсек, мисалы үчүн бүгүнкү күндө Алайдан болобу же Баткенден болобу же Токтогулдан болобу эч кандай анын жарандын жашаган каттоосу боюнча каралбайт. Эгерде бизге Алайдан келеби же болбосо Баткенден келеби, биз аларды эгерде бизге келсе бизден алмаштырып кетсе дагы болот. Ошондой эле транспорт каражатын дагы ушундай каттоого алып каттоодон чыгарып бере беребиз бүгүнкү күндөчү.
Акча талап кылган маек кызматкерлерине караштуу түз ишеним телефон байланыштары барбы? Эгер ушундай учурлар болсо, кимге байланышса болот? Түз байланыш аркылуу дейт. Сиздерде баягы ишеним телефондору барбы? Эгер жаран сиз биздин жол камсыздоо кызматкерлери сизден жөн жай эле эч бир жол эрежесин бузбай сизден акча талап кылса, Ош облустук жол камсыздоо бөлүмүнүн ишеним телефону бар 566640 номерине чалсаңыз, биздин кызматкер ушул сиздин дарегиңизди алып, сизден арыз алып, анан тийиштүү кызматтарга берет. Ал боюнча биз ар тараптуу кызмат иликтөө жүргүзөбүз. Жүргүзгөнүн анын коркунусу эгер далилденсе, ал кызматкерге карата катуу чаралар көрүлөт. Жакшы. Саламатсыздарбы? Мен салыгы 6 жыл төлөнбөгөн машинаны сатып алдым эле. Аны өзүм өткөрүп алсам, 6 жылдык налогун ким төлөйт дейт. Эми ошону сатып алган адам менен саткан адамдын ортосундагы гана келишим болуш керек да. Келишип сатып алганда ошондо төлөнү төлөнбөдү деп туруп, эгерде ал адам ошол эски адамга төлөп турса болот, же болбосо ал адам ошо 6 жылдыгын мойнуна алып, эгер арзаныраак алган болсо, ошол адам төлөш керек да, сөзсүз милдеттүү түрдө алынган түрдө. Сөзсүз төлөш керек. Алайдын саламатсыздарбы, Алай районунан жазып жаткан экен. Алай районунун борбору болгон Гүлчөдө май кызматкерлери Ош эрк штам жолуна туруп алып, жөндөн жөн жүк ташыган машиналарды тосушат. Гүлчөнүн базарына турушса болбойбу? Ал жерде көптөгөн мыйзам бузуулар бар. Ошол жолдо иштегендер жилети жок, камерасы жок турушат. Сурасаң, камера ремонтто дешет, дайыма ошондой болобу дейт. Алай району боюнча жазган экен. Туура сурооңузга рахмат. Негизинен ушул Алай району Ош эрк штам элорокманды жолдо жайгашкан. Биздин кызматкерлер негизинен жол эрежесин бузган гана айдоочуну гана токтотушка милдеттүү укугу бар. Андан жөн жай кетип аткан айдоочуну токтотуп конго болбойт да, мисалы тыюу салып жөндөн жөн жай эле кетип аткан, мисалы бир мисалы жол эрежесин бузса, же болбосо багыттамада болсо, издөөдө болсо, жанагы автоунаа же болбосо айдоочу издөөдө болсо, же болбосо ошол айдоочу башкарып бара жаткан автоунаанын ичинде баягы издөөдө жүргөн жараан болсо, ошол убактарда гана токтото алат. Анан жөн жайдан эле токтотуп айдоочудан талап кылбайт. Андан сырткары баягы сиз айтып атпайсызбы, желет деп. Ооба, ал желетти эмне үчүн колдонот? Ал желетти ушул биздин жол камсыздоо бөлүмү кызматкерлери көбүнчө түнк учурда ушул жолдо турганда алыскы айдоочуга, айдоочунун фарына көрүнүп туруш керек. Себеби биздин кызматкерлер жолдо жол коопсуздугун камсыздайт. Себеби жолдо ар кандай жолуна кырсыктар катталгандагы, баягы автоунаалар кагылышканда, жолдо туруп калганда, ошону дагы баягы нары бери жылдырып схемаларын чийип атканда ушул жолдун ортосунда жүрөт да. Кээ бир айдоочулар көрбөй келип уруп кеткен учурлар бар. Ошон үчүн айдоочуга көрүнүп туруш үчүн отражат берет да, жаркылдап турат. Ошон үчүн кийип туруш керек. Күндүзү көрүнөт, көбүнчө ушул түн ичинде баягы желетти кийип жүрүш керек. Эгер кимдир ошол сиздин конкреттүү далилиңиз болсо бизге кайрылсаңыз кат аркылуу, биз ошону текшерип көрөбүз. Анан ал кызматкерлер ошол Ош эрк штам жолу боюнча да иш алып барат. Себеби авария ушул Ош эрк штамдан көбүнчө ушул жерге катталып атат. Анан Гүлчө базарында дагы албетте автоунаалардын баягы тыгындарын жоюу боюнча, иретке келтирүү боюнча да аларга да, ал жака да атайын кызматкерлер бөлүнөт. Рахмат. Саламатсыздарбы? Айдоочулук көлүктү алмаштырганга канча сом кетет? Бул боюнча да маалымат берип койсоңуздар. Эмне документ жоголтуш керек дейт? Бул теле көрүүчү биздин катарга жаңыдан кошулган окшойт. Сиз жогоруда айтып өттүңүз, ошентсе да кыскачараак маалымат берип койсоңуз анда. Айдоочулук көлүк алмаштыруу үчүн бар болгону 489 сом гана акча төлөйт. Андан ашык бир тыйын да төлөбөш керек. Себеби бизде азыр бүгүнкү күндө жеңилдик болуп атайын кассалар да ошол жерден туруп жылбай туруп эле төлөй алат. Бүгүнкү күндө бир 10-15 мүнөттүн ичинде гана ошол жерде сүрөткө түшүп акчаларын төлөп алып кетсе болот. Анан дагы белгилей кетчү нерсе, сүрөткө түшкөндөн кийин айдоочулук көлүк Бишкектен чыгат. Ал жактан бизге где-то бир 3-4 күндүн ичинде ушул жерге келет. Ал дагы атайын ушул жарандарыбыздын соткасына сиздин айдоочулук көлүгүңүз мына бөлүмгө келди, ушунчанчы күнү барып алып алсаңыз болот деген атайын маалыматтар да берилет ушул жарандарыбызгачы. Жакшы. Ушул автоунаанын налогун төлөбөгөндөргө айып пул салынабы? Эгер салынса, канча сом болушу мүмкүн деген суроо жаткан экен. Бир теле көрүшүбүз. По-моему, бул жеке жактарга 1000 сом салынса керек. Ооба. 1000 сом салынат.
Негизи дагы суроолор бар экен, ошону көйрөйүн. Негизи айдоочулук бөлүктү сатканды токтотуш керек. $200 айдоочулук бөлүк алса болот. Жарым жылда окуду болуп, бир айдоо мектебине катталат да, бирок окубайт, окуу мөөнөтү бүткөндө айдоочулук бөлүктү берет. Анан ошол эри уулдар 150-180 ылдамдыкты чыгарып, даңгыр жолдо эскилге жеткен машина менен айдашат. Орусияда жүрүп, Кыргызстанда окуп, айдоочулук бөлүккө окуп жаткандар андан көп. Бул ишканада коррупция аябай гүлдөп жаткан мезгил деп дагы бир тили көрүүчү суроо жаткан экен. Эми азыркы күндө текшерүүлөр жүрүп жаткан. Буга чейин дагы эгер Россияда болсо эч кандай бул жерден каттоого ала албайт, окууга жазыла албайт. Ушул жерде гана жарандарыбыз окууга жазылат. Ушул жерден эми $200 эмес, где-то бүгүнкү күндө БС категориясынан 8,5 000 атайылар өзүнүн контракт окуу контрактка, Б категориясына болсо 6,000 контракт төлөп аны окуйт. Анан андан чыгары алар по-моему өзүнүн ошол практикалык занятияга чыгыш үчүн атайын баягы бензин куюшка расходтор кетсе керек, ошол расходтор менен бир 10,000 бол тегерегинде да барып калат ошол акча төлөмдөрчү. Ал ошол окуган автомектептерге төлөнөт. А бизге ошол эле автомектеп бүтүп келгенден кийин бизде айдоочулук көлүгү алыш үчүн 489 сом гана акча төлөнөт. Бул биздин улуттук айдоочулук көлүк, а международный айдоочулук көлүккө бар болгону 187 сом гана акча төлөйт. Бул кошумча алат. Өзү биздин улуттук айдоочулук көлүк болот, анан ошону эгерде биз сырт жака чыга турган болсо эл аралык айдоочулук көлүк алат, алга кошумча гана берилет. Өздөрү Орусияда жүрүп эле Кыргызстанда айдоочулук көлүк окуп жаткандар көп. Жок, ала албайт бүгүнкү күндө, анда окуй алмай албайт. Чегерада текшерет да. Ал сөзсүз чыккан киргенге туура. Саламатсыздарбы, мен ВС категория алганмын, дагы башка категорияларды алыш үчүн эмне кылышым керек? Ар бир категорияга төлөнөбү деген суроо жаткан экен. Жараныбыз ВС категориясы болгон болсо, буга чейинки 3 жыл стаж менен С категориясы менен айдоочулук көлүк айдап, транспорт каражатын башкарып жүргөн болсо, E категориясын алса болот. Бул деген присепке же болбосо D категориясын жүргүнчүлөр ташыш үчүн ага 4 жыл стаж керек. 4 жыл стаждан кийин гана ушул кошумча категорияларды алса болот. Кошумча акча төлөнөт да ар бир. Ага сөзсүз түрдө E категорияга окуш үчүн дагы ушул автомектепке өздөрүнүн коюлган калькуляциясы боюнча акча төлөнөт, төлөмдөрү бар. Алар дагы 8,000 тегерегинде болуп атат по-моему. Алар өздөрүнчө баа коюшкан да. Карасуудада ГАИ кызматкерлери барбы, базардын айланасын качан карайт? Көпчүлүк учурда аябай тополоң пробкалар болот деген суроо берген экен. Эң туура суроо берип атат. Рахмат. Эми Карасуу районунун борборунда Карасуу шаарында өзүңүздөр билесиздер, аябай чоң базар бар да, бул Орто Азияда эң чоң базарлардын бири. Биз бул жерден Баткен областынан, Жалабат областынан бул жагы Тажикстанга чейин мурун аябай көп транспорт каражаттары келчү, алуучулар келчү, кардарлар да. Азыр эми бул боюнча дагы биз Карасуу райондук ички иштер бөлүмүнүн жол кыймыл коопсуздук камсыздоо бөлүм кызматкерлери болгон штат боюнча 14 да. Ошол боюнча албетте жол кыймыл коопсуздук камсыздоо кызматкерлери бар. Эми бөлүнгөн убакыт багыты боюнча ал жерде иш алып барат, бирок жетишсиз да. Ал жерде эми транспорт аябай көп. Ал жерде болгону, ал жерде ушул туура эмес, токтотууга мүмкүн эмес жерлерге токтотуп коет, ушул жолдорду тыгын пайда кылат. Ошол эле проблемасы. Андан башка ал жерде катуу айдап же болбосо башка эреже бузуулар жок. Бул боюнча мен эске алам, жетекчисине тапшырмаларды берип, ушул базарга атайын кызматтык автоунаалар менен кызмат өтөө боюнча биз атайын тапшырмалар берилет. Жол кырсыктарынын көбөйүшүн айдоочулар өзүбүз да күнөөлүү болуп туруп, айыпты башкаларга, жетекчилерге, ГАИлерге жүктөгөнүбүз туура эмес го. Биринчиден өзүбүз тоңдогонубуз туура деп дагы айдоочулар пикирлерин жөнөткөн экен. Негизи эле биздин ушул айдоочулук көлүк кайсыл мамлекеттерге таанылат? Биздин ошол Кыргызстандын айдоочулук көлүктөрүн кайсы ошол мамлекеттерге иштесе болот? Азыркы күндө биздин улуттук айдоочулук көлүктөр менен Казакстанда, Россияларда, Белоруссияда айдап жүрөт. Ал эми чет жака чыга турган болсо, алар сөзсүз түрдө международный водительский удостоверение алыш керек кошумча ошол улуттук айдоочулук көлүккө. Анан эми өзүнчө төлөмдөрү болот да. Алар биздин көлүктү тааныйт да, айдоочулук көлүктү. Тааныйт бүгүнкү күндө. Саламатсыздарбы, мен 1994-жылы алган айдоочулук көлүгүмдү жоготуп алганмын, эми кандай алсам болот дейт. Бул жараныбыз эгерде 94-жылы алган болсо эч кандай мындай коопсуздук жок. Бул жаран биринчи 083 формасында медициналык кароодон өтөт. Анан ушул ошо чейин берилген личный карточкасы бар. Личный карточкасы менен өзүнүн тастаган паспортун алып келип туруп
Rio'ya kayrılsa bizden al yerde 60 yıl saklanat oşul jaranın algan provası boyunca. Oşul jerden arxivden alıp orduna duplikat jaŋı prova beririz. Kalına getirsek bulut. Ага дагы 489 сом акча төлөйт. Акча төлөйт, ага. Автоунаалардын фараларын качан иретке келтиресиңер? Айрыкча бус маршруткаларынын жарыгында түнкүсүн жүрүү мүмкүн эмес деген да суроо узаткан экен. Бул дагы негизги көйгөйлөрдүн бири болуш керек. Биз көпчүлүк жерде ушул жеңил автоунаалар же болсо жүргүнчүлөр ташуу автоунаалар, жүк ташуу автоунааларга барып жолугушууда көпчүлүк айтат ушул кечинде ушул жанагындай көздө ала турган фарларды ашыкча коюп алган, ушулар боюнча кандай иш алып барасыңар, кандай чара колдоносуңар деп. Бул боюнча биздин бөлүмдө атайын техникалык топ бар. Бул топ ошол өзүнүн иш чарасын, ар кандай иш мерчимдерди, кошумча жабдык аталыштагы иш мерчимдерди түзүп, ар бир районго, ар бир кызматкерге эртең менен ушул разболтто коюз, нускамалар, тапшырмалар берилип, бул боюнча иштер жүрүп атат. Эгер ошол жаран кайрылып аткан ар дайым ошол бир же эки автоунаада көргөн болсо бизге кайрылса биз ал автоунаага карата мыйзам чегинде чараларды көрүп беребиз. Азыр эми мурда мына акыркы бир топ жыл болуп калды окшойт, бизде техникалык кароо деген жок болуп кетпедиби? Ушунун жоктугу дагы бир баягы жол кырсыктардын көбөйүүсүнө шарт түзүп жаткан жокпу? Эми бул мурун бизде мамлекеттик автоинспекциясынын да ушундай техникалык кароо жүргүз кары бизге биздин функциябызга кирген да. Буну кийин 2012 жылы ошол убакта өкмөт башчысы тарабынан техникалык кароону биздин функциядан алып коюп, азыр автоунааларды техникалык кароону жеке компаниялар өткөзүп жатышат. Бизге эч кандай алардын тиешеси жок. Азыркы автоунаалар мисалы кандай автоунаалар өтөт? Мисалы биринчи ушул жүргүнчүлөр ташыган кичи автобустар, автобустар, анан такси кызматтарын иштеген, анан атайы азиздештирилген автоунаалар гана техникалык кароодон милдеттүү түрдө өтөт. Анан жанагындай мечик автоунаалар ал өздөрүн айдоочу кааласа же болбосо чет өлкөгө чыгып бараткан болсо техникалык кароодон өтүшү мүмкүн. Анан техникалык кароого биз жооп бере албайбыз, себеби биз өткөзбөйбүз да. Биз ал өттү өтпөдү, бирок жолдо биздин кызматкерлер токтотуп аны текшерет. Мисалы кичи автобус өтпөгөн болсо ага карата бузуулар кодексе боюнча протокол түзүп чара көрөт. Негизи бизде азыр айыппулдар дагы бир топ көбөйбөдүбү? Анан негизи ошол айыппулдардын көбөйүшү менен жол кырсыктарына бир топ мындай таасирин тийгиздиби сиздердин байкооңуздарда? Же мисалы ошол эле убакта мас айдоочулардын дагы ушундай жол кырсыктарынын келип чыгуусуна шарт түзгөн учурлары дагы бар? Эми мындай да, мен эми такыр эле таасир тийбеди десем да жаңылышам. Эми мисалы былтыркы жылга караганда быйыл мисалы ошол облустун аймагында 5 айда эле мисалы 477 айдоочу мас кармалууда. Былтыркы жылга караганда 189 учуру көп катталууда мас айдоочулар. Мисалы жол эрежесин бузгандар күнүнөн күнгө кайра көбөйүүдө. Мисалы быйыл 30449 айдоочу ушул жол эрежесин бузгандыгы боюнча токтомдор толтурулуп, мамлекетке 15,696,000 сом түшүрүлгөн да, ушул айып төлөшкөн да. Бирок эми мен ойлойм, азыркы азырда бизде өкмөттө жогорку кеңеште каралып атпайбы, баягы айыптарды дагы азайтыш керек. Албетте биздин жарандардын айлык акысы дагы мындай көп төлөгөнгө алы чарчамасы жетишпейт. Ал эми жанагындай ичип жүргөндөргө, карама каршылыкке айдагандарга, ылдамдыкты ашыргандарга карата мен ойлойм, ушул айып акчаларын анан айдоо күбөлүгүн ушул ажыратуу боюнча дагы мен ойлойм, ушунча кошумча эмелерди мыйзамдуулугуна киргизсе ушунда азаят го деп ойлойм. Азыр эми 17,500 сом ичип алганы үчүн төлөп коет, жүрө берет. Рахмат, биздин убактыбыз дагы соңуна чыгып калды. Андыктан ушул келип бергендигиңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик, аман болуңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер эл сурасын көрсөтүүсүнө көп болдуңуздар. Дагы биздин телекөрүүчүлөрүбүздүн көптөгөн суроолоруна жооп убактын тардыгынан жооп ала албай калдык. Андыктан жооп бере албаган телекөрүүчүлөрүбүздөн кечирим сурайбыз. Мүмкүн биздин конокторубузду да кийинчерээк түз эфирге чакырып, сиздердин суроолоруңуздарга жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Ал эми сиздер менен коштошом. Кийинки эфир аркылуу жолугушканча сак саламатта калыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.